Баламды шам жараткан эмеспи, түн караңгы, күн жарык, таң жараткан эмеспи, айландырып денеге кан жараткан эмеспи, ашык эмес, кем эмес адамдарга бир бирден жан жараткан эмеспи. Акыл берип пендеге баш жараткан эмеспи, аял менен эркекти маш жараткан эмеспи, ажал менен өлүмдү кас жараткан эмеспи, адамзаттын өмүрүн аз жараткан эмеспи. Өмүр деген шекерсиң, өтөсүң да кетерсиң, өмүрүң бардан ойноп кал, өткөндөн кийин бекерсиң, өлүм чиркин аларда айтып келбейт экенсиң, келериңди билгизип, керней менен сурнайды тартып келбейт экенсиң, калган көңүл чыккан жана кайтып келбейт экенсиң. Манастың алгансың, каникейди чалгансың, качырганын куткарбай, кармап чалма салгансың, канчанын баарын көтөргөн, кара жер өзүң балбансың, опасы жок адамдай, ошун дүйнө жалгансың. Албан түркүн хан өткөн, ар бир түркүн жан өткөн, Алла Кудай боздотуп, атадан мурун бал өткөн, ажалдан айла таба албай, аким таап кар өткөн, тактысынан куландып, так Сулайман дак өткөн, Кербаланын чөлүндө мойнунан тура кесилип, шейит болуп эзилип, Асан Үсөн бал өткөн. Эчен түркүн уз өткөн, энеден мурун кыз өткөн, жалаң кабат кепинчен, жан башыңдан сыз өткөн, тозуласың өлгөндө, толбоёсуң көмгөндө, аргасыздан көнөсүң, ажал баштай келгендей. Этеги жок, жеңи жок, эмдей көйнөк кийерсиң, эшиги жок, төрү жок, ээн үйгө кирерсиң, жан киши жок жаныңда, жалгыз өзүң түнөрсүң, тамак таппай жатарсың, таштан жаман катарсың. Алып бир күн кетерсиң, акыры түпкө жетерсиң, алышканга алдырбас, ажал күчтүү экенсиң, жаралгандан өлбөгөн, жаның мынча бекемсиң, алпарып алып арык эй, ары катыгар бекенсиң. Алпарып алып көрүң эй, ары катыгар экенсиң.